Суға ұлудай мәміле болыс керек. Мен білем боларқа кімді қанша жатқан. 10 миллион, 20 миллионның құтырғандарын білем. Өзілерді білу отырса керек. 31 жашылды Құнтөрдің талқысынаға шыққан. Бірінші парламент Тақаев Құнтөрді қолды ой қойғандық үшін ұшыл жерден таратылған. Сен тәріменен чауышып, жақалаша тұрған мезгіл келгенде Құрманбектің атасы тейіттей болып, атты бербей қойған. Законды алып қойдыңар ғой. Сіздерді парламент бата беріп, парламент дайындаған өкіметсіңар. Емне 50% сұрайсыңар башында еле. Екі ай бұрын. Емне 70 десеңер, өзіңердің бизнесіңер менен сауда қылғанда 100-ден бастамақсыңар. Қырғызстанда мұндан кейін түшпес хан болмайды. Ал әрбір 6 жылда түшу алмасып тұрады. Еме шындық үшін күреш отырған, Қырғызстанға саясатшының үлгісі бола тұрған, патриоттық үлгісі бола тұрған кечеки рекеттер менен урулары, кечеки Бакиевтин малайлары. Эсенге өлкөлөрүндө 15 доллар менен минималдык айлык акы боюнча эң акыркы орунда турат экенбиз. Тажикстанда бизден өтүп кеттир. Биз Эсенге өлкөлөрүндө балдардын өлүмү боюнча биринчи орунда турат экенбиз. Биз Эсенге өлкөлөрүндө бир адамга карыздын көлөмү боюнча биринчи өлкөдө турат экенбиз. Муну кыргыздар мышыгы ыйлап турат деп коёт. А бул тарых, бул тарых, ушундай тарых. Ал жакшы тарых эмес. Бул элге, элдин бийликке болгон, системага болгон ишеничин жоготот. Антип жакшы өзүм үчүн жакшы жыйынтыкка келгенден көрө менин түрмөгө отурганым оң. 25 жыл мурун ушул жерден келип бизди да эстеп ушундай легендардуу адамдар аталарыбыз болгон экен деп биздин балдарыбыз, эки муундарыбыз бул жерде сүйлөп турсун. Бүгүнкү жол жок, туура эмес жол. Бул ууру жол, бул кылмыштуу жол. Элибиз мөңкүрөп карызга батып турганда эмне кылып аласың деп ийисин тааныбай эсирген, элдин пикири менен эсептешпеген бийлик бизде пайда болуп турду. Анткени туура эмес чечилген мынакей каракчылык жөн эле алдап 300 сомго биздин алтын кенибизди сатып алып эле. Бул эл менен эсептешпеген. Өзүм билем. Байлыкка ширенип, мансапка манчыркаган идеология. Эмне деген курус? Элдин убалына кылган. Эм үчүн өкмөт жашырат, жооп жашырат. Артында ким турат? Ушулардын баарын ачышыбыз керек. Мен ошол баш ал десе, бөрк ал десе баш алган кошоматчыларга айтып коёюн. Атамекен партиясы коркуп качып кете турган партия эмес. Биз качыра турган партиябыз. Биз алдыга койгон максаттар бир, ага жетиш үчүн бизде каалоо эрк жана күч дагы бар. Кудай биздин жолубузду ачсын. Рахмат.